Аларча мамлекеттик резиденциясына тегерек үстөлгө чогулгандар, укук коргоо жана фискалдык органдардын жетекчилери, аны менен бирге башка да мамлекеттик түзүмдөрдүн өкүлдөрү отурум башкы прокурордун төрагалыгы астында өтүүдө. Күн тартибине коюлган маселе коррупцияга каршы аракеттенүү. Бүгүнкү кеңешмеде төмөнкү 4 маселе талкууланат. Саламатты сактоо тармагында аны менен бирге коронавирус илдетине карата иш-чараларды жүзөгө ашырууда коррупцияга каршы күрөш аракеттери. Жеке ишкерлердин укуктарын коргоо тармагындагы мыйзамдуулуктун абалы, укук коргоо жана көзөмөлдөөчү органдардын ишмердүүлүгүндөгү коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу, укук коргоо колдонуучу тажрыйбадагы тоскоолдуктар, укук коргоо органдарынын кызматтык коррупциялык кылмыштар боюнча козголгон кылмыштардын тергөөдөгү абалы. Пандемия маалында калк саламаттыгы гана катаал күнгө туш келбестен коррупциялык тобокелдиктердин да саны арбыды. Иликтөөлөрдүн натыйжасында карапайым элдин дарылануусуна келген каражаттан өөнөгөндөр болгону тастыкталган. Миллиарды сомов. Но миллионы долларов улетели, да. Потому что это разные источники. Никто не проверял, когда и если бы собрали все вместе. Миллиардтаган, миллиондогон сомдор чет өлкөлөрдөн жардам катары келип түштү. Бир тыйынга да көзөмөл жүргүзүлгөн жок. Келген акча оңго солго жумшалды. Пандемия маалында кереги жок дарылар сатылып алынган учурлар да болду. Координациялык кеңеш бул маселеге өзгөчө көңүл бурат деп ойлойм. Дал ушул саламаттыкты сактоо тутумундагы жетектөөчү кызматкерлерге карата жемкорлукка байланыштуу каржы полициясы бир нече кылмыш ишин козгоду. Маселен, тез жардам унааларын өз наркынан кымбат сатып алган учур буга чейин эле айтылган. Сентябрь айында болсо мурдагы министр Космосбек Чолпонбаев кызмат абалынан кыянат пайдаланып, өлкө кызыкчылыгына каршы келишимдерди түзгөн деген кине менен кармалган. Во время ковида было закуплено очень много медицинских оборудований. Пандемия маалында абдан көп медициналык жабдыктар, аппараттар жана дар-дармектер сатылып алынды. Дал ушул сатып алууларды аткарууда көп учурда баалардын жогорулатылганы аныкталды. Тергөө органдары айтылган фактыларды аныктаса, тиешеси барлар жазасын тартат деп ойлойм. Азыр министрликте дал ушул жемкорлукту алдын алуу боюнча программа кабыл алынды. Негизги басым санариптешүүгө жасалууда. Аны менен бирге азыркы учурга чейин кызыл зонада иштеген айрым дарыгерлерге компенсациялык төлөмдөр толук бериле элек экени айтылды. Координациялык кеңешме өкмөткө дал ушул маселени көзөмөлгө алууну тапшырды. Ал арада укук коргоо органдары ушул жылда 2000ден ашык аткаминердин коррупциялык кылмыштарга барганын аныктаган, анын 3тен 1 соттук кароого жиберилди. Коррупциялык багыттагы кылмыштарды жасагандыгы боюнча айыпталган 200 жазык иши боюнча 232 адамга карата, башкача айтканда, айыпталгандардын 46%ына айыптоо өкүмү чыгарылып, тиешелүү жазалар чектелди. Соттор коррупциялык багыттагы жана кызматтык кылмыштарды жасагандыгы үчүн айыпталуучуларга белгиленген жазаларды жекелештирүү боюнча мыйзамдын талаптарын бекем сакталышын, аталган категориядагы иштерде белгиленген мөөнөттө каралышын жана жоопкерчиликтин шексиздигин камсыз кылуусу керек. Биз күч аракетибизде аталган маселелерди чечүүгө багытташыбыз керек. Кызматтык абалынан кыянат пайдалангандарга каржы полициясы да чара көрүүдө. Мекеме 2000ге жакын ишти тергеп жатат. Аталган категориядагы иштер боюнча 231 кызматкерге адамга шектүү катары кабарлама берилген, уведомление. Ошону менен бирге кызмат тарабынан аталган мөөнөттө мамлекетке келтирилген зыяндын өлчөмү 3 миллиард сом түздү. 3 миллиард сомдон ашык сом түздү. Анын ичинен коррупциялык иштер боюнча 67 миллион сом түздү. 42 миллион сому өндүрүлдү коррупциялык иштер боюнча. Көптөгөн кемчиликтер болуп келүүдө. Айтып кетсек, укук коргоо органдарынын жумушу тиешелүү деңгээлде жүргүзүлгөндүктөн, кээ бир тергөөчүлөр кызматына кош көңүл мамиле кылгандыктан жана алардын ишмердүүлүгүнө ведомстволук көзөмөл жоктугунан кылмыш иштери тергөөнү создуктурулуп, күнөөлүү адамдар жоопкерчиликке тартылбай жана мамлекетке келтирилген материалдык зыян өндүрүлбөй келүүдө. Мындай жагдайларда коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча координациялык кеңешменин ролун жана укук коргоо органдарынын жетекчилер тарабынан ведомстволук көзөмөлдү күчөтүүсү зарыл деп эсептейбиз. Ошондой эле октябрь айындагы толкундоолордо тоо-кен тармагында иштеген ишканалардын иши токтоп, айрымдары басып алууларга туш келгендиктен инвестор жана өлкө бюджети ири чыгымга учураганы айтылды. 29 факт боюнча кылмыштарды жүргүзүп сотко чейинки өндүрүштөр, бул оорулук боюнча, тоно боюнча, өздүк мүлктү талкалоо боюнча,
katılan emirler, öndürüşler. Bu öndürüşümün toplamı için tergü işleri yürüp yatat. Bozumçak boyunca bir kişi bize Ruzuk'a verildi. Kalanlar boyunca kılmışları davrı tergüde. Bir tergüde kandayız stadyada? İşler taktavran, yakın karata sokta getiririz. Бул тармакта иштеген инвесторлор менен өкмөт жолугушуп, маселени чечүү аракеттери көрүлгөнүн вице-премьер-министр Равшан Сабиров маалымдады. Аларга мыйзам ылайык бардык жардам берилет жана ишти улантуусуна шарт түзүлөт. Инвесторлордун коопсуздугу кепилдикке алына турганы да айтылды. Башкы прокурор бул маселени көзөмөлгө алуу тапшырмасын койду. Болбосо Тоген тармагынын иштебей турганы өлкө казынасына чоң сокку келтирет. Амантор Шергазиев, Эсентура Букеев, Алатоо 24.